Таш түшкөн жериң оор болсун. Адептүүлүктүн башаты салам. Жакшы кыз асмандагы жылдыз, жакшы уул көктөгү жылдыз. Кызың чоңойсо Кырымга кетет да, уулуң чоңойсо Урумга кетет. Эшигин көрүп төрүн өт, энесин көрүп кызын ал. Энеси мактаган кызды алба, жеңеси мактаган кыздан калба, кайным. Ай, туура айтасыз. Эне сыйлаган элге жагат, ата сыйлаган абийир табат. Жакшы жигит 15инде жашмын дебейт, 100гө чыкса картмын дебейт. Эл четине жоо келсе, жан аяган жигитпи? Эрди намыс өлтүрөт да, коёнду камыш өлтүрөт. Жигит болсоң шок бол, шок болбосоң жок бол дейт да, жеңе. Улуу сөздө уят жок. Кыздын 40 чачы улук. Кыз кадырын билбеген кыз сыйлабас макулук. Кылымда кыздын аты улук, кыргызда кыздын чачы улук. Кадырын сыйлап билбеген кыз сыйлабас макулук дейт. Осмо кетет, каш калат, оомат кетет, баш калат. Кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыгат? Чоруңа кызыгып айда күлдүм, мурун көрбөй аксагың кайда жүрдүң? Көрө көрө көзөм болормун. Сүйлөй сүйлөй чечен болот. Чеберелерден бөз калат, чечендерден сөз калат, кайным. Чечен сөз таптайт, баатыр эр бактайт. Сөздүн азы жакшы. Калдин тазы жакшы. Жакшыдан башчы болсо элди түзөйт, жамандан башчы болсо элди жүдөтөт. Өсөр элдин 1000 баатыры бир башчысы болот. Ири албаган ийик тандайт да, эрге тие албаган жигит тандайт. Өзүнүн башындагы төөнү көрбөй, бирөөнүн башындагы чөптү көрөт. Чөп чаба албаган жигит чалгы тандайт, аял ала албаган жигит кыз тандайт. Ора албаган орок тандайт. Келиндин келген кези да кемпирдин өлгөн кези. Кемпир келсе ашка, жаш келсе ишке. Алтынды алтын кылып тапкан эмгек, адамды адам кылып баккан эмгек. Баатырды элден изде дагы, алтынды жерден изде. Баатырдын көркү маңдайда, чечендин көркү таңдайда. Айткан сөзүңүз акыл болсо, уккан кулак макул болот. Нандын ысыгы жакшы да, сөздүн бышыгы жакшы. Көп сүйлөгөн эшекке жүк болот. Карыя билет кадырды, карчыга эттин сонуну, бузулуп бара жатат го, кайным, сөзүңүздүн мазмуну. Улуу тоого чыктыңыз беле да, улардын үнүн уктуңуз беле? Ит үрө берет дагы, кербен жүрө берет. Ак карлуу тоону аштыңыз беле, аркардын изин бастыңыз беле? Кыз сүйүүсүн тарттыңыз беле да, кыз алыскы тоонун жактыңыз беле? Көрүнгөн тоонун ыраагы жок. Кыбыраган кырашат, кайным. Акырын жүрсөң узак барасың дейт. Жамгыр жаап жерден көк чыкса, түркүн гүлдөр жайнаса, жердин чери жазылат. Жакшылап макал айтышсак экөөбүз, кубаттап күлүп колду чаап, элдин чери жазылат. Баатыр тууса эл ырысы, жамгыр жааса жер ырысы. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Жакшынын өзүнөн тааныбай, сөзүнөн тааны. Жакшынын өзү жакшы жаркылдаган, жаманга сөздөр калбайт айтылбаган. Байталбеге байге жок, аны да эсиңизден чыгарбаңыз, жеңе. Байталбенин кымызын басып ичиң тымызын. Башына келсе байтал жорго дейсизби? Аргымак аттын жакшысы азыраак оттойт, көп жуушайт. Азамат эрдин жакшысы азыраак сүйлөп, көп тыңшайт, кайным. Туяк тулпарды сактайт, тулпар эрди сактайт. Мына бизге окшогон жигиттер элди сактайт. Жакшыдан башчы болсо элди түзөйт, жамандан башчы болсо кайран элди жүдөтөт да жүдөтөт. Сиздин ким экениңизди жакын жүргөн жолдошуңуздан билем. Жакшы аял жаман эрди эр кылат да, орто элди хан кылат экен. Кара катындын агынан эмес, багынан жеңе. Алганың жакшы жолукса, аргымак минип туулайсың, адырдан коён уулайсың, кайным. Атың качкы болгон соң, аштан тойдон калган соң күлүктүгүнө пайда. Алган жарың ай жүрөк болгон менен айпери, ажылдап беттен алган соң сулуулугу не пайда? Сулууну сулуу дебе сүйбөгөн соң, суусарды жылуу дебе кийбеген соң. Сүйүү жашка тандабайт. Сүйүүсүз турмуш, фундаментсиз курулуш. Өгүз өлбөсүн да Катык бассам, таскак дейсиз, секин жүрсөм, аксак дейсиз да, жеңе. Келиндин келген кези, кемпирдин өлгөн кези. Кызы бардын назы бар дейт. Кымызды ичкенге бер да, кызды сураганга бер. Туура айтасыз, кыз кылыгы менен да. Кылыгы болбосо, кыз күйөөгө чыга албайт. Кыздын унчукпаганы макул болгон дейт, жеңемики деле ошо да. Калыңы болбосо да, каадасыз кыз болбойт. Жакшы ат камчы салдырбайт, жеңе. Жакшы атка миң камчы да, жаман атка миң камчы, жакшы атка бир камчы. Жакшы ат жанга шерик, жакшы ит малга шерик. Жакшынын өзү жакшы жаркылдаган, жаманга сөздөр калбайт айтылбаган. Кунажын көзүн сүзбөсө, бука жибин үзбөйт, жеңе. Уй мүйүздүү болсо, өгүздө күч жок, өгүз мүйүздүү болсо, уйда сүт жок. Жоргонун тери кургабайт, жеңе. Жери жакшынын эли жакшы, жери бийиктин эли бийик. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымак жакшы, ырыс жакшы, ынтымактуу журт жакшы. Эки жакшы тоого чыкса, кудаалашып түшөт, эки жаман тоого чыкса, кубалашып түшөт дейт, жеңе. Дос 100 жылдык, куда 1000 жылдык. Кулдуктап куда күтүп жүр да, куданын сырын билип жүр кайны. Дос күйдүрүп айтат да, душман сүйдүрүп айтат. Жакшы дос сөз жанды сергитет, жаман сөз жанды кейитет. Жакшы сүйлөсө, жылан ийинен чыгат дейт, жеңе. Күлгүлүү сөздөн кеп баштап үйрөткүлө балага, акырын кармап сылагында сакайбаган жарага. Келиңиздер, Камчысы таланттар. күчтүү болсо, кийиз казык жерге кирет, жеңе. Кийиз кимдики болсо, билек ошонуку. Кончуңда жүрүп билинбейт, камчыдан өткөн курал жок. Койнуңда жатып билинбейт, жеңе, катындан өткөн душман жок. Бала капты асынып, аялы жүрөт базарда, бала багып, ийгиш жууп, жаман күйөө казанда, кайным. Ыраазычылык, таланттар, ыраазычылык билдиребиз. Кыздын кыркча чулук дейт, кыз сыйлабас макулук дейт, узарып кетти дейт анда. Бирок Байталбеге байге жок деп бай айткан дагы да тактап айтып коеюн, жеңе. Улуу сөздө улууну урматта да, кичүүнү узатта. Улууну урматтап, жол узат, кичүүнү Бейиш эненин таманында дейт, анда эмесе суранып калды мен. Үйдүн куту. Келиңиздер, кадырман журтум, сөз баккан, сөз кадырлаган, сөз сыйлаган мына Мына бир ушундай. Көрүшүп койгула, кудалар. Эй, куда, кудагый менен көрүшүп кой. Мына Экөө ушундай. Экөө куда, кудагый болсо да каяка, э? Экөө куда, кудагый болсо, 5 күн дагы жашай албайт. Эми тактап айтып коеюн, чакырганга барбаган ымдаганга зар болот дейт, жеңе. Эми Ватсаптан жазсаңыз, албайм телефон.